Бишкектеги түнкү клубка ууландыруучу ийстүү газ чачып кетишти. Бишкек шаарынын борборунда жайгашкан Метропаб түнкү клубуна белгисиз адамдар ийстүү газ чачып кетишти. Окуя бүгүн 13 майга караган түнү саат 1 чамасында болгон. Акипресс агенттигине клубтун директору Эмиль билдиргендей, экинчи залда кечи өтүп жатканда газ чачылып, кардарларынын бардыгы сыртка чыгарылган. Окуя болгон жерге келген медицина кызматкерлери кырдаалдардын абалын текшерген. Адамдар жаракат албаганын клубтун өкүлү билдирди. Клубтун администрациясы газ атаандаштар тарабынан чачылышы мүмкүн экенин божомолдоп жатышат. Биз дайыма коопсуздукту көзөмөлдөйбүз. Кечээ коллектив абдан ыкчам иштеди. Милицияга дүйшөмбү күнү арыз менен кайрылабыз. Көзөмөл камерасына түшкөн видеону даярдап койдук, деди Эмиль. Аталган клубка ууландыруучу ийстүү газ чачылганын социалдык түйүндүн колдонуучулары да жазып чыгышты.